Таштандыдан табылга таап, табиятты таарынтпай, эскиден калган эл арасындагы кол эмгекти өнүктүрүүгө салымын кошкон өзгөчө адамдардан бири Чолпон Аламанова. Кыргызстан тигүүчүлөрдүн өлкөсүнө айланып, четке эселеп сатыкка товар салган салмактуу ишкерлер көп. Бирок көпчүлүк жаратылыш тазалыгын ойлонмок тургай, колдонулган жибектердин артканын кайра иштетүү жолдорун издөөнүн ордуна көрүнгөн көчөгө таштап, өрттөп, Айтор жалгыз гана кап чыккан пайтуунун камын көргөндөй. Бул багытта Чолпон айым башкалардан башкача, өзгөлөрдөн өзгөчө аракети менен айырмаланды. Кураком я занимаюсь с детства, где-то лет с 12. Именно открыла школу и стала обучать я в 2014 году. Когда я начинала обучать, было там человека 2-3 человека, наверное, у меня в группе. И со временем, конечно, количество учеников возросло. Я смотрю, что учениц и любителей курака становится все больше и больше. Чолпон айым кыргыздын курагын кыйырга таанытып, Япония, Түркия, Орусия, Өзбекстан, Пакистан өңдүү өлкөлөрдө өткөн жарманке көргөзмөлөргө катышып келет. Куракты жөн курабай, пайдалуу иш менен айкалыштырганы өзгөчө. Мы сделали проект «Эко-Курак» при поддержке фонда Сороса Кыргызстан. Идея этого проекта была в том, чтобы собирать остатки швейных отходов в цехах и перерабатывать их в изделия. Это кыргызское курак-пано или чапан-курак, или это какие-то аксессуары, которые можно продавать туристам. За время проекта, это было 5 месяцев, мы переработали 300 килограмм швейных отходов. Если бы так случилось, это вот, да, в идеале, наши швейные цеха сотрудничали бы с любителями курака, и взаимодействуя между собой, то есть куракчане забирали бы лоскутки и перерабатывали, и курак мог бы стать даже как визитная карточка Кыргызстана, что здесь не только мы сохраняем кыргызскую культуру, возрождая курак, возрождая символы, символику и смысл, который вкладывали наши предки в эту прекрасную технику, в эти изделия, мы тем самым еще бережно показываем, как мы бережно относимся к природе, и что через искусство мы перерабатываем отходы, создавая чистый Кыргызстан. Таштандыдан таза, тыкан жана көз жоосун алган көркөм эмгек жаратса болоорунун далили катары буюм тайымдардын түркүн түрү бар. Это все отходы швейных цехов. То есть я просто отсортировала по цвету. И здесь и разные фактуры. Здесь и хлопок, и шелк, и какие-то полиэстеровые ткани. То есть я ношу этот чапан и показываю, что когда я рассказываю про эко-курак, и все там думают, что отходы швейных цехов это что-то такое грязное, некрасивое, неприятное. И когда смотрят на такие вещи, они говорят: оказывается, это красиво, оказывается, из этого можно сделать вещь. Эзелкини эртеңкиге калтыруу максатын койгон, кыргызга кызмат кылган кыйындардын катары калың. Берүүбүздүн дагы бир каарманы Чорубек Саадамбек. Кыргыз тилин өнүктүрүүгө тоодо эмгеги бар. Четтиктерге кыргыз тарыхын, маданиятын ооз-эки сөз менен гана айта бербестен, далили менен болсун деген изги тилектин артынан көптөгөн ийгиликтүү иштерди аткарып келет. Кыргыздардын тарыхы жок, жазуусу жок болгон, тообун башында эле кой кайтарып жүрүшкөндөр. Анан биз ошолорду талкуулаганда, жок кыргыздар мындай десең, анан булагы кайдан алдың дейт. Анан эми өзүң окуган китеп, бирок интернетте жок да. Ошол китептерди биз өзүбүз баягы шилтеме бериш үчүн, референс бериш үчүн сканерден өткөзүп интернетке чыгыш керек деген ойго келип, сканерлеп баштаганбыз. Ошондо Манастан баштап, Семетей, Саякбай, Сагынбай, Жусуп Мамайдыкын баарын кошонун бир 9-10 ай өзүбүзчө иштедик достор менен. Ошо биздин KG сайтын ошондо түздүк. Кабаттуу үйлөргө батпаган калың китептерди электрондук форматка өткөрүү оңой олтоң иш эмес. Ою тоодой тоолук активисттердин идеясын колдогон Сорос фонду болду. Мурун кыргызча чыкпай жүргөн китептерди ошо Сорос фонду жогорку билимди реформалоо деген программасын алганда бир 100дөн ашык китепти которуп чыгарышкан. Ошонун баарын автордук уруксат бергенин баарын чыгардык да.
Бул менен гана чектелбей, кыргыз википедиячылар кыймылын түзүп, кыргызга тиешелүү бардык багытты ийне жибине чейин иликтеп, интернетке жүктөө Чоробек мырза баштаган жоон топтун дагы бир жүгү болду. Жеке өзүм 200-тен ашык кишини окуттум. Иштеп ошо кыргыз википедиясын 1000 макаладан 80.000 макалага чейин көтөрдүк. Көрсө Википедия тоолук активисттердин арбын аракетинин башаты гана экени анык билинди. Ылдам котормого болгон муктаждык онлайн кыргызча сөздүгүн түзүүгө түрткү болду. Сөздүктүн баарын бир жерге чогултуш керек болуп, биз эл сөздүк деген кыргыз тилинин сөздүгүн түздүк. Биздин жаштардын патриоттуу жакты да. Биз ошо чакырык кылганда биз ойлогон эмеспиз, анча бала кошулат депчи. Кийин эсептеп көрсөк, ошо Google Translate'ке жок дегенде бир фраза которуп кошкон кишилердин саны 840, 800дөн ашык болду да. Биз үчүн күтүүсүз аябай чоң жакшы жыйынтык болду ошо. Анан ал ишибиздин акыбети кайтып, 2016-жылы февралда кыргыз тилин Google Translate кызматына коштук. Жана жасалма интеллект деген бала келип атпайбы? Анан ошол кыргыздарга түшүнүктүү болсун деп, анан жаңы кесиптер жана жөндөмдөр сөздүгү деп азыр жаңы сөздүк түзүп атабыз. Ал жерде ошо жасалма интеллект эмне, кандай иштейт деген ошого байланыштуу терминдерди которуп, ошо эл сөздүк сайтына киргизип атабыз да. Тарыхы жок эл болбойт. Ал эми бурмаланган тарых элдин эркин ой жүгүртүүсүнө бөгөт болот. Калактап касса да түгөнбөгөн кенч. Кыргыз тарыхында калган ак барактар толукталып, айрым далилдер кайсы бир адамдардын кызыкчылыгына ылайыкташып жазылганы бүгүн талаш талкуу эмес. Акыркы жылдары кыргыз тарыхындагы орчундуу окуялар кайрадан такталып, каармандардын анык жүздөрү айтылып, бандиттелгендер баатыр экенин билип турабыз. Ушул багытта талыкпай далалат кылып, кыйырды кыдырып, эл тарыхын элге тактап берүүнү максат кылган эсимде изилдөөчүлөр тобу. Көп учурларда эле сурайт да, эсимде тарыхтан эмне айырмасы бар, деги эле долбоордун башкы максаты, маңызы эмнеде деп. Бул деген адам укуктарынын бузулушу бизде тарыхта калып калып, адилетсиз тарых калып калса, ошол бойдон эле унутта калышы мүмкүн. А эсимде изилдөө аянтчасынын башкы максаты ошол унутта калган же адилетсиз тарыхты кайрадан карап чыгуу. Эгер биздин өзүбүздүн эле тарыхыбызды 20-кылымды карасак, 1916-жылдагы үркүн темасы азыркыга чейин анчейин изилденбей келет. Андан кийинки жарандык согуш учурундагы басмачылардын орду, басмачылар ким дегенде деле азыр толук жооп бере албайбыз. Андан кийин коллективдештирүүндөгү кулакка тартуу саясаты, массалык түрдөгү депортациялар, 1920-50-жылдагы Сталиндик репрессиялар, 1937-38 жылы улуу террордогу массалык репрессия. Анан экинчи дүйнөлүк согушка келсек, ал экинчи дүйнөлүк согушта деле биз бир тараптуу идеология улуу жеңиш деп карап, бирок согуш туткундары болобу, деги эле согушту пропагандалабаш керек деген темаларды көп ача бербейт экенбиз. Көмскөдө калып ачык талкууланбай келген талаш темаларды изилдеп тактоо күн талабы. Айрым өлкөлөр тарых тактоо үчүн эшигин ачса, башкалары эмнегедир архив ачыктоодон алыс. Биз 2021-жылдын октябрь-ноябрь айларында Украинада, Кыргызстандан кулакка тартылып, Украинанын түштүгүнө сүргүнгө айдалган үй бүлөлөрдү изилдеп экспедиция кылдык. Анан бизге аябай жакшы болгону, ал жакта бүт архивдер ачык болду. Анан баардык ошо кыргызстандыктар жөнүндө ал жактан ошол Кыргызстандын аймагынан 700 үй бүлө же болбосо 3,5 ашык адам кулакка тартылып, сүргүнгө айдалган үй бүлөлөрү, кичинекей балдары менен. Алардын ар бирин жөнүндө документтерди, сүрөттөрдү, бардык архивдик документтерди чогултуп келе алдык. Анан биз ошол документтерди чогултуп келгенден кийин бизге ушул үй бүлөлөрдүн урпактары аябай көп кайрылып, анан алар өзлөрүнүн аталары, апалары жөнүндө маалымат таап алышты. Ошондон кийин бизге массалык түрдө бүт эле репрессия курмандыктарынын урпактары кайрыла баштады да. Биз атабызды, апабызды каяктан табабыз, дайынсыз жоголгон ушул жылдары эч нерсе билбейбиз деп. Бирок тилекке каршы бизде УКМКнын архиви азыркыга чейин жабык болгондуктан ачык изилдөө үй бүлөсү өзү атасы жөнүндө, чоң атасы жөнүндө билгенге дагы азыр бизде мүмкүнчүлүк жок. Архив маселеси жөнүндө азыр мыйзам долбоор иштелип чыккан. Ошол мыйзам долбоорду дагы биздин Кыргызстандагы Сорос фонду колдоп, анан азыр депутаттар экинчи окууда
өтөрдө токтоп калды эмнегедир. Ошол боюнча азыр андан ары тагдыры бул мыйзам долбоорунуку кандай болот белгисиз. Анткени ал мыйзам долбоордо ошол 1920-50 жылдардагы архивтердин ачылышы, анан ошол эле жылдары репрессиялангандарды актоо, реабилитациялоо маселелери каралган. Бирок азыркыга чейин ушул токтоп турат. Анткени былтыр 9 майга жакын убакытта ушул Россия Федерациясы менен балким мамилебизди бузуп алабызбы деп токтотуп коюшкан. Ошол боюнча бул маселе токтоп турат. Мектеп программасында кулакка тартуу саясаты коллективдештирүү саясаты катары гана берилген да. Кулакка тартылып массалык түрдө Оренбургка болобу, Россиянын башка шаарларына болобу же Украинага сүргөнгө, Ташкентке сүргөнгө айдоо жөнүндө китептерде дээрлик жок. Булар эсимденин тобу жасаган эсепсиз эмгектин чети гана. 7 жылда жасаган иштердин баарын батырып бир видеодо баяндоо такыр мүмкүн эмес. Кыргыз тарыхын, маданиятын, тилин тактап, сактап, өнүктүрүүгө өмүрүн арнаган адамдардын аз тобу ушулар. Манастан баштап ар бир улуттук аспапка чейин талдап, жаштардын интернеттен тилине салып жалпыга жайылтып аткан топтордун аракети күч. Ал эми ушул сыяктуу долбоорлорду колдогон эл аралык фонддордун салмактуу салымын айтпасак болбойт.